Такыбалуулук жөнүндө, такыбалуулук Унванул Баян деген китепте мындай айтат: Өткөн чакта бактылуу болуп, мыкты жашап, Кудай Таалага өтө жакын болуп, элдерге дагы жашоосунда үлгүлүү болуп, өзү дагы мыкты жашап өткөн адамдардын осуят кылып калтырып кеткен бир эле нерсеси бул такыбалуулук деди да, такыбалуулук деди. Эми такыбалуулук жөнүндө айтып келатабыз. Такыбалуулуктун бизге берген натыйжасы эмне? Такыбалуулук, эгерде бир адам такыбал болсо, ата энесиге пайда гана алып келет, зыян алып келбейт. Бир туугандарга пайдалуу болот, зыяндуу болбойт. Элиге, жериге, мекенине пайда алып келет, зыян алып келбейт. Досуна эч качан кыянат кылбайт. Биринчиден, Кудай Тааланын баягы буйруктарга бекем болуп, пайгамбар сүннөттөрүнө бекем болот дагы, ал адам бул дүйнөдө бир гана жакшы сапаттарга чыгат, жогорку деңгээлге, үлгүлүү, пайдалуу адам болот дагы, зыяндын баарынан алыс болот да. Такыбалуулук бизге ушул нерсени алып келет.